Чынында эле жумуштан келип катып, эс алып келе турган жер да. Балыктарды карасаңар. Көрүнөбү силерге? Балык тартам дегенде эле толкун болуп тартылбай калчу эле. Көрүндү окшойт. Мына ушундай сонун бетинде жүрө беришет. Ушул океандан кирген суу окшойт. Ушул Гонолулу шаарын экиге бөлүп турат да ушул суу. Бул жагы Вайкики деп айтылат. Туристтердин баары ушул Вайкикиге келет эс алганы. Ушулардын көбү, 80% эле отелдер. Жана менден жумуш сурагандарга. Отель деген ошончо, бирок англис тил сөзсүз керек экен. Англис тил сөзсүз керек, потому что ар мамлекеттен келет да буларгачы туристтер. Ортодо бир язык ушул англис тил билиш шарт деп. Мен биринчи келгенде бир эки отельге барып көргөнүмдө ошо англис тил билиш керек деген да. Мына ушундай. Ушундай наркы жолго өтөм десең, муну басып коюш керек. Басканда анан ар жака өтө турган жол ачылат. Ушу американецтер пешеходдон өтүп кетип атканын көрүп, тез тез бас дей бергим келет да, булар кенебей, секин, шашпай өтүшөт. Себеби биздегидей тез тез баспайсыңбы деп түшүп көтүнө бир тебе турган водительдер жок. Мен ушу наркы бетке өтүшүм керек азыр. Бирдеме көрүп калдым, ошону азыр тартам силерге. Биздики жанды, мындай пешеход жанат. Ушундан өтөбүз. Мунуну дайыма канча этаж экенин санайм деп эле үлгүрбөй калам санашкачы. Сонун здание. Эшегимди байлап койдум аняка. Эч ким уурдап кетпестир. Азыр карасаңар, мына сонун да. Ушу байкуштар вечный турабы дейм. Ушу жанагы солуган жалбырактарын келип үзүп салышат экен отоп. Анан кайра булары тура берет. Кайра эле ушинтип кызыл жашыл болуп тура беришет экен. Асманды карасаңар, асманды айбай мынча тунук. Мына азыр ана жерден бирдеме көрдүм. Ана муну карасаңар, жакшынакай эле кресло экен, а. Бул башкача пылесостор го. Бул кандай пылесос? Биринчи жолу көрүшүм. Бул көптөн бери заңдап кетип тура берипчи. Not working дейт. Могусу иштебейт экен, мыналар иштейт экен. Бирок ушун заң басып кетиптир. Эй, мына дагы мини холодильник окшойт. Мына сейф чыгарып коюптур, сейф. Карасаңар. Сейф экен, а. Мунун тигинде мини холодильник турат, по-моему. Ооба, мини холодильник. Шнурлары бар экен. Бул чоң кондиционер. Бул стиральный машина экен. Охо. Эки неме го. Микроволновка. Бул да микроволновка. Бул ушундай сыныгы окшойт. Так, бул жерде эмне бар экен? Бул жанагы мындай кондиционер экен, а, карагыла, кондиционер экен. Иштейт бекен, а? Муну дагы эми балам келсе каратышым керек. Үйдөгү бир кондиционер дагы турат. Мына жеринде труба болот экен да, трубасын дагы алып кетишим керек экен. Трубасы каягында билбейм. Мына жанагы холодильник дагы эле кетпептир. Холодильникти алып кетпедиңизби дедиңер эле го. Холодильниги турат. Так что мыногу микроволновкага, мыногу немеге келиш керек экен. Мыногу сейфтин кодун билбейт окшойт. Же мындан ачылабы? Ойбой. Короче, сейф экен. Ошону алып кеткенге келиш керек экен. Мына. Аны деле сатсаң, бир 10 долларга кетет. Бирок көрөбүз. Так что ушундай. Мына илгерки пылесостор бекен, а, түшүнгөн жокмун. Коммерциялык атайын немелердики экен да. Мынагу баягы пылесборник экен. Биринчи жолу көрдүм. Пылесостун эле бир түрү көп. Так что балам жумуштан келишин күтөбүз. Мына ушундай отелден чыгыптыр.